Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Эй, Нурзаман баатыр, келип калдыңбы? Жакшы келдиңби? Ооба. Ай, молодец. Канчанчы, төртүнчү класс окуйт элең, а? Компьютер колдонгонду билесиңби, билбейсиңби? Үйрөнө элексиңби? Анда үйрөнөсүң. Могул сага менин атыман ноутбук белек. Телефон колдонгонду билесиңби? Ооба. Эмне телефонуң бар? Телефон жок. Телефонуң жокпу? Атаңдын телефону барбы? Мамаңдыкычы? Бар. Анда могуну үйрөнөсүң. Телефонду эмне үчүн сурап атам сенден? Тиги колдоно аласыңбы десем, ооба дедиң, бирок телефонуң жок экен, а? Мен анда сага өзүмдүн эски телефонумду берейин, колдонуп жүргөн. Эски телефон деле бир эме марка, азыр 17 чыкты беле? 17 чыкты. 17, 16 iPhone, макулбу? Колдогонду үйрөнүп аласың. Ооба. Апаң менен атаң үйрөтүп коет, э? Өзүң колдонгун, э, макулбу анан? Ооба. Ал аябай жакшы телефон, баардык операцияларды кылат.